Кыргызстандагы жаңы төрөлгөн ымыркайларды караган неонатолог дарыгерлер жана медициналык жогорку окуу жайлардын окутуучулары билимин жогорулатышууда. Бишкек шаарындагы эне жана баланы коргоо улуттук борборунда атайын практикалык тренинг уюштурулган. Белгилей кетсек, канды алмаштыруу операциясы гемолитикалык ооруу менен жабыркаган жаңы төрөлгөн балдарды дарылоодо өтө маанилүү процедура болуп саналат. Адистердин квалификациясын жогорулатуу үчүн чоң мааниге ээ. Анткени бала жарык дүйнөгө келгенде денеси саргайып, анын натыйжасы оор болуп жатат дешет адистер. Мындан улам убагында неонатологдор кан алмаштыруу операциясы жаатында билимин тереңдетип турушу керек болот. Энелердин канында жана резус фактору жок энелердин канында бала пайда болгондо конфликт болот. Ошол учурда жанагыраки сарыктын өтө коркунучтуу оорусу пайда болот. Ошону бала төрөлгөндүн биринчи күнүндө бул баланын канын алмаштыруу операциясын өткөрүш керек. Мына ошол кан алмаштыруу операциясы жөнүндө тренинг болуп атат. Акыркы медицинанын тастыкталган маалыматтарынын негизинде жаңылануу информацияларды колдонуп, биздин неонатолог врачтардын билимин жогорулатууга арналган. Part of managing jaundice in newborns. Мындай тренингтерди өткөрүү келечекте Кыргызстанда балдардын саргаюунун натыйжасында майып болуп калуу кесепетин азайтууга алып келет. Биз 2014-жылдан бери ымыркайлардын церебралдык шал оорусуна дуушар болуусу боюнча маалыматтарды топтоонун үстүндө иштеп келүүдөбүз. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын 30%-ында саргаюунун натыйжасында шал оорусунун өтө татаал формасына дуушар болуп калышкан. Эгерде ымыркайлар саргайган кезде өз учурунда натыйжалуу дарылаганда шал болбой калуусуна шарт түзүлөр эле.